Бул сөзсүз түрдө иликтениш керек. Президент айтты кайсы орган иликтерин. Демек, аскер прокуратурага жүктөлсө, прокуратуранын ошол бир бөлүгү, аскер прокуратура толук иликтеп, анан маалымат бериш керек. Бул мыйзам чегинде ошо мамлекеттик органдар бөлүнгөн. Кылмыш, оор кылмыштарды, анан криминалдык немелерди, ушундай кылмыштарды тергегенде бөлүнүп бөлүнөт да. Неме боюнча, мыйзам боюнча, демек, аскер прокуратурасы тергеп бериш керек. Садыр Жапаров ошол Камчы Көлбаев боюнча атайын операцияны силер сыяктуу эле интернеттен уктум деди да. А Ташиев болсо баягы бир имараттын ачылышында бул кримтөбөлдөргө каршы күрөш Садыр Жапаровдун демилгеси менен жүрүп жатат дегени бар да. Камчы Кыдыршаевич ар дайым айтып жүрөт, крим дүйнө деген болбош керек, кылмыштуулукка каршы күрөшүш керек деп биз да айтып жүрөбүз. Анан бул спецоперация болду деп атат. Балким, ошондой болгондур, балким, ошондой болгондур. Эми президент айтканда, значит, демек, ошондой болгон.